Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бүгүн 13 май 2022-жыл. Ноокат шаарындагы валюта баасын көрсөтмөкчүбүз. Машалла, машалла, рубль бир сааттын аралыгында 20 тыйын дагы кошулду. Саат 11 болуп калды. Машалла, көтөрүлдү рубль, көтөрүлдү. Кудай кааласа, баары жакшы болот буюрса. Мекендештерге жакшы болуп калды, абалы жакшы болуп, рубль көтөрүлүп. Лайк, комментарий жазып кетиңиздер. Доллар 83 сом, евро 86, 1000 рубльде 1170 сом болот. Эл көп банктын астында. Пинка банкта дагы ошо 1,70, 1000 рубльде 1170 сом болот. Достор, лайк, комментарий жазып кетиңиздер, буюрса дагы маалыматтар чыгарып турабыз.